Психологиядан кошуп кое турган болсок, психологияда эркектин психологиясы такыр башка, аялдын психологиясы такыр башка экен да. Экөө эки башка, эки такыр бири бирине бирикпейт экен. Бирок эркек киши «Аялым мендей ойлонсун» дейт да. «Эмнеге сен мен ойлогондо ойлонбойсуң?» — дейт. «Мен үйгө кирип келгенде ушундай ой келиш керек, мындай, сен эмнеге андай кылган жоксуң?» — дейт. Аял киши болсо: «Сен мен такыр мен ойлогондо ойлонбойсуң, мен сүйлөйт», антип айтпаса дагы, ички дүйнөсүнөн «Ушинтип койсо болмок да» деген психология келет да. Эми ушул ар ким өзүнүн психологиясына тарта берсе, эркек эркектикке, аял аялдыкка, анда үй бүлөдө эки аял же эки эркек жашаш керек болот да. Аялы күйөөсүн аял кылыш керек болот, күйөөсү эркек аялын эркек кылып алыш керек болот да. Ошондо жашап кетсе болот. А эки психология эки башка болгондо, ошону кабыл алганды билиш керек да. А биз биле, эркек менен эркек жашай албайт, аял аял менен жашай албайт, бул абсурд да. Ошол себептен эки психология эки башка экенин кабыл алыш керек болду. Аны мен аял эркек кыла албайм, аял болсо эркекти, эркегимди аял кыла албайм. Ошондой экен. Эми психология эки башка экен. Ошо менен биз камырдай жуурулуп жашаш керек экен. Жанагындай бири бирибизди бир эрежеге салып, түшүнүп кете турган болсок, салт санаага, динибизге, анан жашоо болот деген түшүнүк болуш керек. Ушул нерсе болбогондуктан, ушуну жакшы түшүнбөгөндөн, кайра сөзүбүздүн башына кайталы, эркек дагы өзүнүн жеке, личный бир түшүнүгүн алып келип алды, аялды алып келип алгандыктан, анан моралдык сокку физикалык сокку менен жашоонун тажрыйбадагы түшпөгөн бир маселесин чечип атышат да булар.